Силер баарын билсин, мелистин акыям салынып атпайбы булчу. Офисин болсо жок экен, жалган эле офис экен ал. Апке чыгар мына сойкоңду чыгарып бер, апке. Чыгарып бер сойкоңду. Чыгарып бер. Качың. Чыгарып бер сойкоңду, апке. Апке чыгар сойкоңду. Чыгар сойкоңду. Кетишим керек, мыналар да өзгөндөн келди. Эй, группага бир жол салып, эй эжелер, акчаны иштетүрдүм же урдатүрдүм же жоготүрдүм, мындай-мындай турттургула, мен корком. Да мечиттин жанында жашайт экенсиң. Эй эже, мен 5-10 финиш бергем да зато. Эй, кимге бергенсиң? Мен акчамды колуңа бердим, мен турубу? Ошону берчи апке, мен акчамда эки эжемин берилген да. 16,000 акчаны берчи, биз кетелик. Мына эжем жүрөр, коркок, мына титиреп атат мен бакырсам. Аз давленияңызды көтөрүп жыгылып бир бала болсо жооп бересиң азыр. Мен жооп бербейм, жыпар жооп берет. Неге? Сен менин акчамды бер апке, мен сага бергем. Жыпар менен байланышайын. Жыпарга эмнеге байланышасың? Мен жыпарымды тааныбайм мен. Мен тааныбайм, мен сага бергемин. Мен сенин колуңа бергемин. Апке, мен жыпарымды тааныбайм мен. Бер, бер, бер. Апке. Сага салганбыз, э? Жыпарбаның билек. Жыпарга салган билек. Мен көрөм эле. Мисалы мына бала мага акча салып, мен качып кирсем, бул бала айтат, мен сизге салган апкең акчамы дейт. 40 саатта канча жерден болду эстес? Э 10 сааттык жолдон келдим. Мен 2 саат 3 сааттык жолдон келген жокмун мен. Сиз бар эле эже. Алапкадан келип атам эже, Алапкадан келдим мен. Сен эмне өлүп барасың дейсиң? Эже, сиз барың бар эле. Өзү күтүрүп алсын мандан. Күтүрөт, күтүрөт. Азыр эле берсин, биз кете берейин. Берсин акчаны, эже, бер деп айтын. Сиз неменеңе эле коем? Эже, мына балдарга сиз барасыз. Бар, эже бар бересиз. Ке бул, Нүргүл, мен сенин колуңа бергем бул. Жок, сен окшончо акча бар да, бизким берип койду да, кетирип калган арасы бар, көрөм да. Мен финишке бергем да, мыналарды бергем. Кандай финишке берип бересиң? Финишке бербесең тийбей эле. Биздин алдыбызда, элдин алдында турат ушу окуу. 4-түнчү болуп турам мен. 4-түнчү болуп турат, эй. Баяктан финиш. Акчаларды финишке деген акчалар. Ошону силер бересиңер да. Ким алып, ким коюп жетекчиси жетекчисиң Нургүлдө эле бүт группада. Биз чарчап туктукпу, телефондо көзүбүз калып жүрө. Көзүңө ачышып чыкты, телефон карай берип. Түнү эм карай, түнү эм карай, саарынап туруп алып эле карайбыз, эй. Ке бул эй. Жок, азыр биздин акчабызды берип кетирип анан калган өзүң. Апке 16,000 акчаны эсептеп бер, мага 9,000 эжем, эжемдерге 6,000 бер, кет. Бул. Мына эжем бир тууган, мына жакын айыш эжем мен. Бир салганбыз, ошол экөөбүздүн чегибиз. 6,000 салганбыз. Бизди кетирип жыпар. Ой, жыпар албайт болчу. Таштап да кылып бергесе мен жаман оюм жок. Во, макул болалы ортолуктан. Үйгүзө да мен да. Жок, сен эриң атына салынып атпайбы, эй? Азыр билейин. Силер баарын билсин, мелистин атына эм салынып атпайбы болчу. Офисин болсо жок экен, жалган эле офис экен ал. Апке чыгар мына сойкоңду чыгарып бер, апке. Чыгарып бер сойкоңду. Чыгарып бер. Качың. Чыгарып бер сойкоңду, апке. Апке чыгар сойкоңду. Чыгар сойкоңду. Чыгарып бер. Качың. Чыгарып бер сойкоңду, апке. Апке чыгар сойкоңду. Чыгар сойкоңду. Чыгар. Канча жол кыра кетип келип атам сага. Чыгар сойкоңду. Көрдүңбү сойкоңду бербей атасың? Элдин 250,000 акчасын же үйдө бултуюп отурасың. Чыгар сойкону. Чыгар сойкону. Болду десе чыгар. Чыгар сойкону. Мени мен акчам бер, колум менен алган акчаны. Мени колум менен алган 9,000 бер апке. Акчам жок болсо чыгар сойкону. Сен мага чек жок, мен сени колуңа бергем. Меникин бер, мен чыгып кетем. Бер меникин. Меникин бер апке. Мен сени колуңа бергем. Бер десең. Бер десең. Чыгар сойкону. Чыгар сойкоңду. Азыр машинама отуруп базарга апарып сатам азыр ошо сойкоңду. Калган акчанын разницасын таап бересиң мага. Ой, эже, сен элди билбейт экенсиң сен. Кайнең жоош экен да ошол жерин чокуга чыгат экенсиң сен. Андай кылбасаң кантип уялбай элдин акчасын жедиң? Турбай, менин убактым жок, мен алапка кетем, эй, кандай кызсың? Чыгар сойкоңду. Болду десе. Мен тур, качып кетет, мияка тур, мияка тур, мияка тур, мияка тур, тойга кирбейсиң, мияка тур. Мияка тур. Бер акчаны. Бол тап. Мен колуң менен бергем. Тап. Бап тур, тап берет азыр. Мен бердирем. Сен адашып кет, жыланын куйругун тебелеп алсың сен. Тап азыр. Акчаң жок болсо чыгар сойкоңду. Чыгар сойкоңду. Мен 4,000 сом акча кетирип алапкадан келип атам, эй, жол кыраны. Бол десеңиз. Бол чыгар. Мен мынер болсо экен, эртең келин, бүрсүн келин дегидей.
Бол тез-тез чыгар. Тап тез-тез. Э, ушуларды ойноп отумар бе? Шундай болот кийинкиси деп. Я мы тасака күтөсөсү кыз берген. Бул тез. Чыгар тез тез. Шармандан чыгарып эсептеп бер 16 000 акчаны. Вообще шармандан чыгар. Эже мага зарыбы 4 000 жол кыра кетип, машинам 2 000 менен бар, 2 000 менен келем мен. Уялбайбы элден? Айылда сурасаң бүтпөсө эле айтып кой, таланчанын келини пистанчанын кызы деп. Ойлоп атыбыз сизди кайын эмалында шарманда болбойн деп. Көп болду, эки ай болуп калды уже. Эже мен ага жакын эле отурам. Эмне титирип атасыз сиз апче? Телефонду карап койсом, мен телефон. Апке. Апке акчаны, апке. Апке берик. Апке, барды кел, ушундай тутуп кетет сеничи, апке. Апке бер мен акчам, апке. Апке. Апке бер, канча мына? Ошо эсептен. Эсептен мен карап. Кармап тур мен эсептен. Мына ка карма, мындай көрсөтүп. Керек, тепе кой, бетлен. 9 000 экен өзүң мына эжем кимде токтой бизди алып кеттиң.